мамлекеттин башында турган чиновниктер бүт келип кеңешип иш алып барып аткан менен иштери жок, алардын кабары жок. А мен кино режиссер или кино оператор катары мен сырт эле за кадром алып калам да, көрүнбөй. Кайсы бийлик качан кетет, аны деле билеп айтып берип жүрөбүз. Кечиресиңер, ачык сырым айтып коёюн. Эми мен билем, азыр айттым го, садырын өзгөчө ооматтысы ошо финансылык күчтү ошону. Элдин жашоосун оңоо үчүн, башкаруу үчүн иштетсе жакшы болмок. Любой ишенбеген менмин деген скептиктер келсин. Силердин акыркы бир 5-10 жыл точно кайсы жыл, кайсылай эмне болгон? Биздин ислам дин илимге таянган дин да, физика, математика, химия, ушу астрономия илимдерине ушундай кошо мындай кылып алып кеткиле деп түшүндүрүп койсо жакшы болмок да. Булар кыйынчылык келип иш козголуп, паланча миллион менен коррупция боюнча иш козголуп, ал бул болуп уже камакка алып кирип койгондо анан депутаттар, мурдагы депутаттар, азыркылардан мурда чоң кызмат иштеп кеткендер, азыркы иштегендер, бүт кайрылгандар бар азыр деле. Саламатсыздарбы, Усперкечи порталыбыздын жалпы көрүүчүлөрү. Бүгүн биз астрология илиминин профессору Жанар Кадыралиев агайга келдик. Деги эле астрология илими эмнени окутат жана алар адамдын тагдырын кантип билет? Жана ошондой эле жакынкы аралыкта өлкөбүздө эмнелер күтөт? Биргеликте сурап жообун алалы. Астрология илими, астрономия илиминин негизинде иш алып барат да только. Мисалы, любой профессиональный астрологдор. Эми баягы жыл сүрүү, мыл сүрүү дегендер илгери болуп келген да, союз убагында делечи. Ал жыл сүрүү эч кандай роль ойнобойт, эч кандай. Могу классическая астрология деп коет. Могу оюн жылдыз тобунан баштап, кой жылдызынан. Эң акыркы рыба жылдыз тобунан бүтөт эмес, ошо асманда жашайт да. Асман сферасы боюнча мисалы 12 секторго бөлүнөт да, по экватору алып караганда ошол секторлорго карап туруп бөлүктүрүп анан ишти алып кете берет. Практикага таянып гана иш алып барат. Прогноздор точно чыгыш керек. Ошондой мындай физика, математика, көбүнчө астрономия илимине таянып иш алып барылат да астрологияда. Ошо. Бул жака мен атайын астролог болом албу ойлогон эмесмин. 87 жылы иши кылса мен Летныйга өтүп окуп калдым. Бирок бир жарым жылдан кийин ата энем окубайсың, келе бересиң, бул жакты алып кетесиң деди. Ошон үчүн дагы физика математика факультетти мен 26 жашка барып бүттүм да. Летныйда бир жарым жыл, почти 2 жылга жакын убакыт кетирип койдум да. Эми толук экме 1,5 жыл. Анан учкучтукка дагы кийинки жылы качып кетсем деп физика математика факультетин тандадым. Ал жакта только физика математикада тандадым. 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4G'га болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200'дөн ашуун телеканал. Этномедиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз эсим. Баарына чексиз. Бул биология болбойт. Зачем гербарий, чогултуп бакаларды эмнелерин окуп кереги жок. Инфак, английский болбойт. Башкалар болбойт. Факультет тандадап койду да. Эми бизде кыргыздарда ошондой эмеспи анан? Ошо анан физика математика баары керек болот ал жерде, только эсептөөлөр, физика математика, графиктер только. Дагы качып кетсем кийинки жылы. Аябай фундамент жакшы болгон, физматка тапшырдым. Ошо боюнча эле калып кеттим, баягы тагдырдын туз насиби дегенде ушул кесипте калып кеттим да, ошол учкучтук кесиптин аркасынан келип эле. Ошол себептен бул жака келип физика математика факультет бүттүк, астрономияны мисалы математиктер 1 жыл окуса жогорку окуу жайларында, биз физиктер 2 жыл окуйбуз да. Биздин негизги сабак эми астрономияны математиктердин же химиктердин сабагы эмес да, предмет сабагы эмес, биздин физиктердики. Ошон үчүн 2 жыл чогуу окудук, 2 жыл окуйбуз физиктер. Анан ошондо анализдеп жүргүзүп, китептерди ала келген, ушундай армиядан келе жатып алып келип койгон нерселери бар эле, ошону изилдеп отуруп кийин ошо Москвадагы профессиональный астрологдордун чогуу иш алып барып окуп бүтүп анан ушуга келип калдык да. Өзүм вообще каалаган эмесмин негизи. Анан бул еще жакшы сурооңуз бул деди, плюс минус жактары. Плюс жактары жакшы.
Plus çaktar misal göğ adamlara jardam beresin ayabay. Misalı no aksaların aldatıp jürüşüp jürbeyi görüngön kooperatifter hazır. Eng azı 300 400 000 somdan aldı 3 milyon 4 milyon somundan aldatıp otpay. Ошолор билбестиктен алдат. Кайсы убакта алдатат, кайсы убакта алдатпай, кайсы убакта акча жагынан чоң чыгымдар ошону билсе, булар аракет кылып алдын ала этияттанса ошол нерселерди болтуруп алып калса болмок. Алдатпайын деп сиздерге келсе болобу? Жок, ошол жок, алдын ала мисалы мен эмнелер күтүп атат жакынкы 1-3-4 жыл ичинде. Кандай бизнес баштасам болобу деп келсе, ошо алдаткан турган адам болсо билинет да, кайсыл жылы, кайсы айларда аябай чоң расходтор кетет. Билинет да айтасың. Ушул убакта мындай болгон. Анан как раз кооперативтерге акча төккөн ат болобу болбойсо, ой, кокуй болбойт деп сразу айтып токтотосуң да. Ошону да укпай бар берген адам болсо, анда это непростительно да. Өзүн өзү кылган болот да, ал адамдыкы кечиримсиз. Өзүн өзү минус кылат да. Анан биз ошону эскертип, кээ бир алдатып жибергендерге уже кайсы жылы, кайсы айларда, кайсыл жакка кайрылып, акчаларын кайтарып алса болот. Ошонун жолун көрсөтүп, кайтарып берген учурларыбыз толтура. Плюс жактары ушу. Кайсы бир адамдардыкы баягы турмуш боюнча, личный жизнь боюнча, ажырашуу, башкалар боюнча ар кандай түрдүү проблема. Операцияга кирип аткандар бар, баш чыгып аткандар бар. Анан бүт кеңеш ошолордун баардыгына точно кеңеш берип туруп, биз ошо боюнча иш алып кетсе, көп адамдар жардамы тиет, бул плюс жактары да. Мисалы, дагы бир плюс жактарына мисалы мемминде өзүнчө биздин саясатчылар, же болсо министрлер, жогорку кеңештин депутаттары кыйын болот эмеспи? Акча болсо акча менен баарын чечебиз, ал акча менен эч нерсе чечилбейт. Анан нольго түшүп эле отуруп калып атышпайбы? Ошон үчүн алардын да кеңешкени биз менен личный астролог. Бул чоң нерсе, бул плюс. Мен мындайча айтканда ушул кинематографтардын ишин окшоштурам да. Мисалы ал депутаттар, жогорку кызматтагы иштеген чиновниктер, өзүнчө актерлор алар эл бүт көрүп турат да. Биз за кадр алып кеткен кино режиссердейбиз да, биз профессиональный астрологтор. Мына менмин деген азыр уже пенсияга чыгып кеткен ветерандар там уже ошо политический немеде сферада башка жакта иштегендер, азыркы убакта действующий иштеп жаткан депутаттар, министр менден аябай жакшы консультант, менсиз иш алып барбайт. Көпчүлүгү үчүн бир где-то көпчүлүгү эмес, бир где-то 35-40% менен только кеңеш иш алып барат. Ал жакшы плюс, плюс жактары. Бирок минус жактары мен эч ким билбейт. Мен фамилиям мисалы Жанар Кадыралиев деп көрүп жүрбөйсүңөрбү? Менин фамилиям чынында Жанар Кадыралиев эмес, менин атым башка. Баягы Шайиста Шатманова, силердин начальнигиңер, баягы силердин Супер КЖ сайт, Супер ТВ, Супер Инфо газета чогуу убакта Элвира Караева деген кыз бар го, ошол кыз менен эле Перизат, Паризат деген кыз бар. Перизат. Ошол анан бир журналист бала фотограф, ошолор үчөө төртөө баса калып туруп эле тартып сүрөткө, байке чыгарбай сүрөтүңүздү деп туруп эле алдап тартышкан экен да. Жанар өзү спецфизик математик. Көп жылдардан бери 17-18 жылдан бери ушу жогорку өзү сабак берип келет физика математика боюнча. Эми келип астролог болуп кетиптирби деп эл мынтип айрыкча жердештер ошентпесин деп мен фамилиям жашырып сүрөт чыгарбай жүргөм да, сүрөтү жок эле, жөн эле баягы апталык гороскоптор жазып берип жүрчүмүн ошо Супер Инфо газетасына. Андан сүрөткө тартып чыгара койчу, бир жолу чыкты. Анан менин жакындарыма айттым, Супер Инфо чыгарып жибериптир сүрөттү, өлтүрдү го булар. Фамилияны дагы жашырып Кадыралиев деп, атам аты Кадыралиев, Кадыралиевич деп, отчество менен Кадыраев деп берип, ошентсем жердештер или мени тааныган Физматовский да чогуу окугандар мени тааныбайт деп ойлоп, сүрөтүм жок болсо депчи. Десем анан Шайиста айтты, боло береби десем, Шайиста айтты, Шайиста Шатман, боло берет байке, кааласаңыз өзүңүздүн настоящий фамилия, же болбосо баягы Алы Токомбаевди Балка деп псевдоним менен чыккан псевдоним, анда ошо Кадыралиев болуп отчествоңуз ошентип чыга бериң, билбейт анда деди. Сүрөт чыкпайды, ии сүрөт менен чыгып ошо боюнча кетти да. Ошо минус жактары, уяласың. Биздин элдин кээ бир эле айрымдары түшүнбөйт. Эй, бул астеологтуу, ай анау бул баягы табы бакчылардыкындай салыштырат да. На самом деле андай эмес да. Биз адамдардын оозун ачырып, төөгө уруп, прошлыйына экскурсия жасап, точно ишенип деп аябай баа беришет да. Мен менен чогуу жашап жүргөндү айттыңыз, мен буга жылга чейинкилер. Мисалы
Кээ биринде 5 жыл мурун, 10 жыл мурун, кээ биринде акыркы 3-4 жылдын ичинде башталган событиялар бар. 2-3 жыл же 1-2 жыл. Мыш кылса 5-10 жылдан бери жан карап айтабыз, ушундай событиялар болуп атат. Тигиндей-тигиндей болуп атат. Мисалы, операция болдуң, болгондо дагы да ба телефондо берем да көбүнчө. Оло көрбөй туруп сүйлөшөм да. Слепую совершенно. Аны айтам. Операция телефондон эле данныйларын берет. Анан операция болдуң му? Болдум. Могул айда февраль или мартта пикке жеткенбиз. Оо, болдум. Болгондо да чай калабы. Ошондой болуп болду. Или в области там таза бедрын сустав ошол жактан болду операция. Или буттан болду. Ошону точно айтышың керек да. Айтсаң дейт да адам, анан уже келечекке түшүп. Ошентип оозун ачырыш керек. Бая орустарда операциялар бар, удиви меня дегенде. Ты должен удивить, да? Немелерди. Клиенттер. Анан ошондон баштап ишене баштайт. А, сразу өчөт да. Мисалы, сиз менен сүйлөшүп атасыз. Операция сулуулук кылдырганы бетиңиз, мурдуңуз же кулакты кылдырдыңыз. Мүмкүн бутуңузду жакшына алып жасатам деп бутту жасаттыңыз. Жийме ички аппараттан болдуңуз. Именно кайрдан болгонду айтып берип өткөндөн бүттү да. Это же наука. Наука ушинтип түзүлөт. Анан биздикилер билбей, баягы табы бакшы, кебир баягы чаламолдо радикалисттер. Неме деп чыгарышат да? Баягы физик ядерщиктер атом бомбаларын жаратып аткан, башкалар, самолеттерди, космос кораблдерди учуруп аткан физик инженерлер космодромдон учуруп аткан. Астрологи ишенесиң десе, кантип ишенбейсиз деп алар баа берип аткандайын, баягы АЧС атомный бомба деп коет Альберт Эйнштейн. Я во многом ей обязан, астролог илмине да. Алар баа берип аткандан кийин анан биздикилер баягы интеп сакалды сылап алып туруп, чүп-чүп деп коюп неме кылдыгалар көрсө кызганат экен. Астрологияга ишенген бир нерсени алдын ала айткан бул ширик деп. А өзүр айтса, мындай-мындай алып туруп чүп-чүп деп айтып койсо болот. Анда ширик эмес экен да. Бул өзүр деле ошентип тутпайбы? Мен дуа салып коём, сен укмуш болуп кетесиң. А өзүр деле алдын ала айтып тутпайбы? Андай болбош керек да. А 92 электрон урандын симез электрон күчүн эч ким көргөн эмес, көргөнгө мүмкүн да эми. Вот это илим. Практикага жооп берип атабы, вот это илим да. Ачылыштар ушинтип ачылат. А моу немелерде Юпитер Сатурнга гана чейин көрөбүз. Телескоп менен чоң-чоң обсерваториялардын немелери менен чоң линзалары чоң. Ошону болгон Юпитер Сатурн, андан ары жакта уже Уран, Нептун, Плутонду көрбөйбүз биз эч качан. Неме жооп берүү телескоптор көрө албайт. Аны биз эмне кылабыз? Биз физиктер, астрономдор алып туруп, телескопту коюп туруп, ар бир шаг, шаг канча коебуз деп коюп, бир жарым саат десе шаг жарым саат. Бир саат десе бир саат коебуз шаг. Значит, ар бир саатта чырк бир тартып коет. Дагы бир сааттан жер вращение кетип атат да, жылдыздар жылып атат да. Чыгыштан чыгып батышка батып атат утур жылдыздар. Анан дагы бир сааттан дагы тартып коет чырк. Ар бир сааттан таң атканда чыгып алып карайсың. Ошону карап, бир ай, анан 2 ай жүргүзөсүң. Бул жерде негатив. Баягы жылдыздар жарык болсо, наоборот, кара-кара болуп чыгат точкалар, жылдыздар. Ак болуп тура берет кагаз. Анан бардыгы жылдыздар ордунда тура берет. Анын ошонун ичинде Уран, Нептун, Плутон мисалы. Какой-то точка жылып кетти караса. Ай сайын же мындай, мындай. А, мына планета уже кетип атат да, ошентип чыгарат, көрдүңөрбү? Ошолорду бил, мына мен ушинтип биз азап тозок менен ачабыз ачылыштарды. Бирөө эле жылат. Но бирөө гана жылып ошо Плутон деп туруп, ошону атышат да, ошо мына Уран, мына Нептун, мына жылып кетти, бул планета деп туруп, анан атты анан коюшат да. Аны эч ким көрө албайт телескоп мына Уран, Нептун, Плутон. Точка менен гана аныктайт. Ошентип ылдамдыгын да аныктайт. Аралыгы канча баарына. Биз ушундай азап тозок менен жасайбыз, астрологияны прогнозду азап тозок менен жасайбыз. Анын бияктын туруп эле мынтип туруп чүп-чүп-чүп бул ширик деп койгон туура эмес да. Мындай ачылыштарды билиш керек. Мындай элементарный нерселерди билиш керек. Билишпейт мисалы. Көз ирмемде мисалы немени жок кылып койлубуз? Аба жок болуп кетсин. Бир атмосфера чоң. Бир атмосфера басым, атмосфералык басым бизди кысып кармап турат. Паскаль менен алганда 15-нчи даражасы Паскаль да. Ошол жок болсо биз заматта чачылып кетебиз. Адам сөөгү гана кылат. Адам ошого, жаныбарлар ошого ылайыкталып жаралган да, жаратылышта. Ошол бизди кысып кармап турат. Ошону билишпейт дагы, анан бул болбойт, ошончо миллион километр кантип таасир берет? Вот так, мисалы, немени деле булар көрбөсө эле болду, жок дей берет да, ошо караңгы адамдарчы.
Misali 3 metre büyüklükte bir adam turat, anam da kol arkanga ilinip turat değil. Turuyorsa bir saatte, iki saatte kol tal vakır koyuveret da annem ne? Gravitasyal güç tartıp çürüt attı. Gravitasyal güç var, F para var. M köyütülgün, M bölüngün, R kvadrat. Oşol Newton bayağı bütkül dünyanın tartılı. Oşol üç, anı görmeyi turup, öyle ayet otmaydı, az fizikada al bar. Bu kosmostan yıldızların, planetaların tasvir beri otkandığına, bunlar göp optikalık, volnavaya optikada kod bizde. Jol bolsam da geometrikskaya optikada kod. Oşol negizinde büt tasvir ver, bileviz da biz fizikler. Biz o, bu tasviri bar da ayet otaz go, fizik yerleştikler. Kosmodromun işte otkan fizik inženerler bağ veret, tura tasiri bar deyiz. Anan, o elin arasında çüşünbögön kee bir karangılar bul şirik dey bergeninde biz mындай капа болуп кетебиз да. Келип, ишенип, өзүнүн жашоосуна кабатырлангандар да бар да. Ооба. Анан ал адамдарга мындай айтканыңыздар ар дайым төп келеби же кээ бир учурда болобу? Мындай келбей калган, карама-каршылыктар болуп калган, балким жашоосунда андай болбой калган учурлар болобу? Сөзсүз төп келет да. Наука же. Дайым ар дайым. Мисалы 99.9% учурда туура. Мисалы 0.1% учурда бардыгыныкы эле оңой вот поддаётся да к анализу да к анализированию и мындай к вычислениям легко поддаются көп эле гороскоптор 99.9 анан 0.1ге жетпеген какой даже 0.05ге жетпеген ошолордуку просто баягы аябай күчтүү указание бере албайт бирок ал жерде күчтүү астролог болсо ал жерде акцентирование деп коет кайсыл жакка акцент жасалып атат Turmuştun bayağı küçük energetik efekt vermese daha iyi. Küçük energetik ukazanı ver, mom titretip durmasa adam da rezonans. Rezonans bir turş gerek de. Rezonans bir adam titret alıyorsa, значит al, şaka kaysı turmuştun sferasına вот, aksentiruyorsa da. Misalı. Altın sektörü göp aksent bulursa, misal karız parız, den soluk boyunca problemi. 3 boyunca olsa bu vınırdı payaska. Argastan alış yolu çıkıp gitti. Oşalar tüm bayağı aktifleşiyorsa utur utur. Her türlü metodika ben analiz alanda bir 15-20 yolu uca ukazanya gösterse aksent çasaydı. Utur ile şerdi görgözü verse uca. Oşalacak söz bu. Ha, zende mondayı da koyun. Bu bir kıyınırak metod. 0.11. Atak 99.9% leko paddayutsa da. Savirşen de. Cüyen ile. Ошо. Анан мага астрологдордун өзүнүн жашоосу кызык да. Эгерде алдын ала бардыгын билсе анан аларга кандайдыр бир жашоо жеңилирээк болсо керек. Кайсы бир учурда, Элиза жардам берет, кайсы бир учурда жардам бербейт. А мисалы Уран, Нептун, Плутон, булар внешний планета деп коет, это не под силу, да, человека рождённого. То есть кайсы адам гороскопун түзүп атса, ага баш ийбейт. Мен эме болбосун баш ийбейт. Эгер дал адам ишенбесе? Да, мисалы, мен азыр эгер дирекциялык күчтүү методикаларынан баштайлы бир дирекция прогрессиялык методдор өтө күчтүү. Ошондо экөөндө тең күчтүү указаниялар болуп атса, болгондо несколько указаний көбүрөөк болуш керек. Анан транзиттик ал азыраак таасир өт күч. Ишкса дирекциялык методдо, прогрессиялык методдордо и трансмит үчөндө тең күчтүү кыз и натал төрөлгө алда болгон болсо человек не под силу да колунан мисалы мен инвалидди күтүп турса бир жылдан кийин мисалы мен коляскада отуруп калышым керек болсо ал катуу көрсөтүп турса ал болот сөз баары бир болосуң бир жагынан болосуң бир жагынан инвалид ал болосуң мен өзүмчө минтем да биз пендебиз да Эми биз да канча мынча мусулман мамлекет жашаганы биз да Кудайга көп, Аллага көп ишенем. Мен ишенем мисалы Кудайга. Сиз мусулмансыз да, туурабы? Ха? Мусулмансыз. Жок, мусулман, мусулман. Мен Кудайга деле ишенем. Мен Кудайга ишенем, Аллага ишенем, бирок бизге сиңирип койгон да, бирок анан коркуу баягы кишине религиозный динчил болуп калабыз да биз мусулман менен. Анан динге минте берип, биздин баягы диний кызматкерлер ошого ишендирип койгон, коркобуз да Кудайдан. Анан мен Баа ден соолук боюнча кээде минтем да алтын сектор активдеше баштаганда. Мен деген баягы ошо диний көз караштагы адамдарды астрологияны окуп башка болуп кызмат кылып атам го мен деген оорубайт болушум керек дейм да. Мисалы мен декабрь айында өткөн эле жылы аябай оор оордум да күтүш жерден.
Ana astrologlar жаңы жыл астында көп чакырышат билесиң интервьюларга. Мен көбүнөн отказ бердим. А мен ойлодум, кантип оору, мен оору башым керек деп ойлодум да. Мен оору басам, бирок бул эле эмес, бул где-то 3-4 жыл. Мына акыркысын эле айтып да, мына 4-5 ай мурданан. Оору айтып болсун, мен деле ошо астрологияга, космостун илимдерине мындай кызмат өтөп атам го, мен оору айтып болсун керек дедим. Анан кийин не болду? Үйгө бир коноктор келди, ал бул ысып кеттим, кирип чыктым. Анан келип туруп бир өзүм кабинетим бар, отурдум, отурсам ысып кеттим да. Ысып кеткенден немен ачып, мындай турмуштан практикадан алайлык, калп айтсак билинип калат көрүүчүлөргө, туурабы? Чындык. Айнек тача койсом декабрь ай, элестетке бул карма деп коет. Карма деген бул нарушение. Какие-то нарушения, мелкие нарушения. Мен нарушил свою карму, да? Мелкие карма. Карман мелкий кыздым, мелкий нарушение. Ача коюп деп жерге отурбайм тердегенде. 10 мүнөт ачып койсом все, грипп заработал, да? Анан грипптен кийин калемпирди аябай салып туруп, анан кийин мындай кылдым да, тып этип лечение кылдым. Калемпир, ачуу калемпирди. Красный перестерден. Ошентсе баягы это же бактерияларды өлтүрөт да. Ошентип жакшы болуп калышуу эле учур болчу. Анан бирок калемпир өтө көп ичкен экен. А на следующий день 2 күндөн кийин баягы грипп азайды. Бутум подагра деп шип чыкпады. Бут кийим я баса албай калдым. Мына оору. Мен оорубайм деп аткам. Пожалуйста. 15 күн шак жылбай жаттым го чиркин. Кантип ишенбей коесуң? Вот так. Үйүңүздө текчеңизде Куран дагы турат экен да. Ооба. Анан экөөнү айкалыштырып кетсе болобу ушу астрология менен мындай диний илимди? Айкалыштырууга болобу же экөө таптакыр эки башка? Эки башка. Эки башка. Бирок мындай да эми диний кызматкерлер динине кызмат өтөй берсин. Динге кызыкка мындай кылып кызмат өтөгөн муфтилерибиз, молдолорубуз мынте берсин, мейли. Бирок арасында молдолор, муфтилер кызмат өтөй берсин, алар жок деп мен колдойм аларды, кош колдопчу. Анан баягы 5-6 класска чейин окуп, 4-6 класска окуп, анан ошончо окубай калып кеткен балдар бар го башкалар. Анан мечитке барып эле, анан ал жака бул жака, анан дааватка деп койсо ал жака бул жака барып жүрүшүп эле, курсагы тойгон жерде жүрүп эле, анан болду сабак деле окушпайт башкалар. Анан келип туруп биз илим үйрөтөбүз силерге, биз илимдүүбүз деп туруп, анан келген үйрөткөн нерсеси бизге. Радио уксаң шайтан, радио уксаң шайтан, телевизор көрсөң шайтан деп ушинтип турса ал туура эмес да. Ошого ишенгендер бар экен. Бул бала мечитке барып атат, значит туура айтат болуш керек деп. Ошол эле 6 класстын билим менен калып кеткен балдар, мисалы азыр 30-35-тегилери бар, 45-50 чыгып калгандары бар. 4-6 класс эле билими бар да. Ошолор анан сүйлөп мынтип туруп, мен илимдүүмүн деп мынтип отурса, кээ бир ишенет экен да. Анан ким мында анан бир Аллах билет деп билебиз, что Аллах билет барын, Аллах билет билебиз бар, бирок Кудай, Кудайда экен айткан сөзү бар экен го. Кудай Кудай эле дей бергенде эмес, Кудай дей бербей, Кудайдагы сактанганды сактайт экен дегендей, сактанганды сактайат экен да, аракет кылыш керек. Ошон үчүн бул менде бул Куран китеп турат, ну да, анан Кудайга ишенебиз, да бул орус тилинде. Баягы Сооронбай Жээнбек бир тууган иниси Асылбек Жээнбек депутат спикер эле го, ошо спикер убагында подарить эткен бул китепти орус тилинде. Окуп чыктым үстүртөн барактап. Ошо анан ошон үчүн айтам, бирок Мураталы Жуманов деген да карамалык киши бар. Муфтий эле өтүп кетпедиби Бакиевтер кеткенден? Ошондо ошол грамотный киши эле, ошого окшогон болсо, пожалуйста, бир журналист суроо берип калды. Мындан 20 жыл мурун ошол муфтий окуду. Неме алдыңан мышык өтүп кетсе жолуң болбойт дейт го, ишенсек болобу жокпу деп бирөө суроо берсе айтты, кара мындай нормальный эме экен да, грамотный, сабаттуу муфтий. Жок, ишенбегиле, андай мындай ишенбегиле. Мусулман дини илимге таянган дин дегенде во деди. Мураталы Жумановду, Мураталы Жумановду ушул күнгө чейин унутпайм. Мындай помпойгон толмочунан келген киши эле ушул күнгө чейин эсимде да. Ошондой Мураталы Жумановтой мына Максат ким эле азыркысынын аты? Максат. Максат азыр Токтомушов. Бул деле грамотный, бирок
Бул жактан жүрүү ошолор айтыш керек да. Мурат Алжыман кокшон, мына ушу максат ажы токтомуш кокшон дей. Айланайындар, силер минтип сакалыңар сыламыш болуп, анан узун дамбалдар кийип даватка кетип тасыңар Иранга чейин. Өтө авторитет кадыр бакты кетирбегиле диндин. Анан биз биздин ислам дини илимге таянган дин да, физика, математика, химия, ушу астрономия илимдерине ушундай кошо мындай кылып алып кеткиле деп түшүндүрүп койсо жакшы болмок да. Максат ажы азыр токтомушуптар делечи. Эмне үчүн? Антпесе алар ушинте берип көп немелерибизди, адамдарыбызды караңгы кылып коюп атат, жаштарыбыздычы. Чынын айтсаң, мен аябай ишим жакшы кетип уткан деген балдар болуп калат. Же болбосо орто жаштагы адамдар 35-40 жашта, андан өтүп эле 60 анан бизнес токтобой. Эмне себептен? Мен бир немен бар эле жакшы аябай партнерлор, бизнес партнерлор. Мен сураганда бир 100 000 доллар, 150 000 долларды эле берчү болгонду, бизнеси жакшы жүрдү. Ал мага бир жолу болор болбос эле 5 000 доллар эле сурап келди. Ал угаанды укмуш ал, болгону 5 000. Ошон сурап келгенде аялым айтам, түн акча бербе, ырыскынын баары кетип калат деп, бердирбей койду дейт. Кийин дагы күндүз эмес, только түнү келет дейт колу. Анан дагы келип туруп, болор болбос эле акча сурады андай. Бир 15 000, 20 000 сом эле. Анда дагы түнү болбой, бербей, болду, ошондойлор мамиле кылбай койду. Ошондо ишим аркага кетти дейт. Эмне кылды мына, пожалуйста. Диний, баягы религиозный караңгы көз караштардын айынан баягы бизнес партнерден айрылды. Бунун долясын бөлүп чыгарып ташташыптыр. Ошо бизнес иградан болду, калып кетиптир. Нольго түшүп. Ошон үчүн өтө эле андайга жеткизбей, азыр эми Мурат Алжыманов эми Раматылык жок бул дүйнөдө, туурабы? А бул Максат ажы Жуманов, Максат ажы токтомушуп окшогон булар ошолорду турса эле эч каршылык жок. Слишком элди караңгы кылып жиберип атпайбы? Мынанча дубаны 300 жолу окусаң, сага мындай коронавирус оору жукпайт. 301 жолу окусаң, бул жукпайт деп атып эле адамдарга тартып атат. Ошон үчүн сабаттуу эме кылууга ошо Максат ажы азыркы немелер, токтомуштар аракет кылып токтоттурса ошондой, анда пожалуйста, дин менен илим бок а бок кете берсе болот да чогуу. Вот так. Азыркы учурда нумерологдор дагы барго, адамдардын жашоосун айтып берет, эмне жакшы, эмне жаман экен. Анан астрологдордун айырмачылыгы эмнеде? Же бир элеби? Бир эмес да. Бир эмес да. Мен айтып атам мисалы, любой ишенбеген менмин деген скептиктер келсин. Эмне өтө серьезный өткөн нерселердин акыркы бир 5-10 жыл точно. Кайсы жыл, кайсылай эмне болгон? Операция болду, жакындарынан эмнеси атасы өлдү, апасы кайсылай жыл, кайсылайларда мисалы, же бир тууганы өлдү. Вот, же кимиси кандай болду мисалы? Аварияга жолукту, кимиси же камалып кетти, кайсылайларда, кайсыл жылы? Точно чыгарып берем да. Мен эле эмес, күчтүү профессиональный астрологтор бардык ошондой. Күчтүү менмин дегендер. Күчтүү эместер чыгара албайт. А өзүңүз ойлоп көрүңүз, нумеролог сүзсайчылар болгону баягы бирге аны, экини кошуп антип үч дейт экен. Бир күндө 100 адам келсе баарына тең эле ошо сиз ачыкмы, сиз үч экенсиз, сиз ачык мүнөз, сиз шайыр мүнөз, характерин эле айта берет экен. А практически мынандай алып туруп, баягы адамдын бөйрөгүн чыгара кое турган точно нерсени айта алышпайт. Значит, өзүңөр анализдеп көрүлө. Кайсы астрология күчтүүбү? Классик астрология, нумерология күчтүүбү? Пожалуйста, айта албайт алар эч нерсени. Ну эми мейли оокаттарын кыла берсин, башка кыла берсин. Анан могу мисалы карындаш, мен айтып атпайм, плюс минус жактарды баягы жакшы суроо бердиңер да. Жыргаганыман жылкычы болуптун дегенде, мен ушинтип авторитетим, мына по авторитету это бьет да, мындай. Айтып атам го, мисалы Степашин, Сергей Глазьев өкмөтүндө иштеп жүргөн, Россиянын өкмө правительствосунда өкмөтүндө иштеп жүргөн адамдар ошо Степашин, Сергей Глазьевтерге анализ чыгарып берген профессиональный астрологтор менен чогуу иш алып барып жүргөн, мен дагы кошом. Эмне себептен? Алар баягы астролог, бири агрономия жактан келип калган, бири сүрөтчү, бири музыкант, ар жактан келген астрологдор да. Меники даяр болуп атпайбы? Физика дагы бар, математика дагы бар, астрономия дагы бар эмеспиз. Менин преимуществом, достоинством ошондо болду да. Шак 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 туурап көп өзгөртүү киргизип коем, бирок аларга бербейм, сырт тутам.
силердикилер айтмакчы, супер инфогаз сырт тутам. Потому что сырт тутууга керек. Мен ойлогом, мисалы электроника, электроэнергетика боюнча вот поезда дальнего сообщения Владивостокко чейин кете турган хабар, Владивосток, бул жагы Париж, вот Испания, Мадрид, чет өлкөгө кете турган поезд вагондорун электроэлектроник жасайбыз, электрика электроникасын. Москвада иштеп жүр. Кыйналып аткан кесиптештер болсо, "Не, где, что, где тебе помочь?" Что у тебя не идет, это самое, где не включается это самое, генератор не возбуждается. Жардам берп, берп койп жатырмын. Ман, өзүм ти, жакшы ойлойсуң да өзүң адам, а, оптимизм да, сырт тутпаган, жаман адам катары көрөсүң да бир нерсеси. Бир 35 жашыма чейин. Бардыгын жашырбай бере берем адамдар. Андай жаман адам болгум келбейт деп. Ошо ну да 46 жашка чейин жардам ошо Москвада иштеп башка алып жүрүп жардам бере берем электрика электроника боюнча. Вот ошо поезда дайын болсо ошо самолеттордун электроникалары келет, аны жасап бүт жардам берем. А муну айтпадым эмне себептен? Потому что муну билип алса я внес изменения деп атпаймынбы, много изменений да в свою программу астрономическую, да. Муну айтсам баары билип алат, баары мендей четко түзөт. Анда я этого не хочу. Бирок ушинтип калам деп эч качан ойлоп, бир өмүрүмдө бир жашырган кыпындай ушуну бергим келип, потому что мен өзүм мээнетим экен да булчу. Бул жерде физика, математиканы колдоносуң, физиканы, математика, астрономия, анан электроника боюнча колдоносуң, айрым условный обозначение алынып, анан электроэнергетиканы колдоносуң, баягы электричествого мисалы, эки түз өткөрүштөн ток өтсө, эки түз өткөрүштөн бир багытта ток өтсө, өткөрүштөр тартылат. Карама-каршы багытта ток өтсө, түртүлүшөт. И ошол жердеги эмне себептен магнитное поле, да? Ошолор күчөтүп бири, мындай алганы бирин-бири азайтып күчүнчү. Ошол боюнча баягы генераторлор иштеп-иштебей, ошонун баарын колдонуп кетем да, электроника жакачы, электроэнергетика. И аларды алып келип, астрономияга пайдаланып кетем, астрологияга, и астрологияга да пайдаланып кетем. Ошондуктан мага негедир аябай жеңил очень четко алып кеттим ошону, бирок айтпайм да, кандай изменения киргизим эч кимге айтпайм. Азыр чыгарсам бир дуу-дуу болом, оо, Жанар Кадыралиев из Киргиз, из Кыргызстана, мондай нерселер, во, бир эки ай ашып барса бир кандайын унутсулам калам да, эмне керек? Азыркы учурда политиктер же депутаттар сизге келип астрологтор менен иштешкендер барбы? Алар менен айттым го, бир 40% бар. Көп деп айтып алып кайрабей деп 50%ге жетпейт экен деп өйдүм, бир где-то 40% керегинде бар. Иә. Депутаттар. Депутаттар, мурдагы депутаттар, азыркылардан мурда чоң кызмат иштеп кеткендер, азыркы иштегендер, бүт кайрылгандар бар азыр деле. Дейсүшү, министерствосун жогорку кеңештишин деп кайрылып туруп, потому что прогнозун точно чыгып атса бүттү да алар эмне. Плюс жагы ошо, мен деген адамдар кеңешет, алар как актерлор элдин баары тааныйт. А мен кинорежиссер или кинооператор катары менен сырт эле за кадром алып калам да, көрүнбөй. Эл билбейт, ага элдер азыр мынтишет да. Баягы Жанар астролог болуп кетип, деп сөз болушу мүмкүн менин жердештерим тараптачы, мен билген, биз улицада да, кайсы көчөдө жашаса, ана ошондой деп. Анан кээ бир тааныштар мынтиши мүмкүн, астролог болуп кетиптир, жеткенчеги ошо астролог болуптур да деп. А, но я знаю, по Урану и Луне, да, Уран Лунада менде катуу жоғарғы, Луна биринчи секторда. Билем өзүм, плюс-минус секторда. Это статус, да, это авторитет человека. Вот видишь, ушел вот эти занятия, да, по моему авторитету бьет, да? Азыр ойлойт мен классташтарым, жердештерим, же башка тааныштарым, башка эле жакта тааныштар мен тааныйм. О, мисалы университетте чогуу иштеп жүргөндөр, башкалар, ошо Россияда, Москвада чогуу иштегендер, Жанар астролог болуп кетиптир аны деши мүмкүн да, бирок ошол Жанардын чыгарып аткан прогноздордун аркасында өтө күчтүү чоң нерселер жатат. Мамлекеттин башында турган чиновниктер бүт келип кеңешип иш алып барып атканы менен иштери жок, алардын кабары жок. Вот видишь, у меня авторитета нету, алар окшобай министр пинистр эмес, башка эмес, зато министрлерди окутуп таптап башынан сылаптылар, эми ушундай иш кылып деп чыгарып коёюн да, жок, ачык эле сылап эле, таптап эле учурасам алар башынан сылап элечи.
Потому что өздөрү муктаж ошол нерсегечи. Бай алар да келгенде кандай убакта келет десеңер кызык. Бая адам ооруганда гана жөнөйүз го доктурга. Врачтарга. Кыйынчылык келгенде ооруганда булар кыйынчылык келип иш козголуп, паланча миллион менен коррупция боюнча иш козголуп, ал бул болуп же камакка алып кирип койгондо анын жакындары жүгүрөт. Бая паланча досуңуз, акеңизди, байкеңизди, ийниңизди киргизип койду, эми жардам бериңиз, анан жүгүрүшөт. Уже иши күчөп калганда атак жөн жүрө берет. Адам жылкы мүнөз деген сөз, бая улуу адамдар айткан анын жөнөкөй адамдарыбыз. Точно экен да, жылкы мүнөз. Бая иштери жүрүшүп турган убакта келбейт. İşleri kıyında yaştığında cügürüşet. İşleri kıyında fıkatkendir. Toltura da bolup durat da periodistik, mezgil mezgil. Oşalar büt gelip duruşat. Anan oşal situasyadan çıkıp et, mümkünçülükleri payda olur. Görsetesin da oşu, kayısı yakta. Bu ayıt otpayız, bunda ya. Pıçı vazisil, navigatör жизни, turmuşta tura yollardı görsetet de bu, astroloji. Как бинокль, бинокль, оптический прибордан карагандай баягы алыскы кыя жолдорду биз мынтип көрбөйбүз го, ушундакты жолдор бар, алыстан жайлоо барсак, анан башка. Анда карасак, баягы кыска жол менен кратчайшим путём, сел бара турган жерге жеткүчү кыя жолдор дүрүү менен көрсөк гана көрүнөт го оптический прибор. Ошондой оптический прибор дүрбү биноклдун ролун көрсөтөт да бул. Кайсы кыска жол ошо выходтан чыгып кетүүгө көрсөтөт. Tanıştar mı söyleşiş gerek bir, cahçanın küçüğü mü çıkış gerek bir, bir tuğandar, tuğandar cakka kaydılsan, misal Naburat Güçep gidiyor, arasında düşmanlar olsun mümkün. Cakın tuğandar tarafta, iyi. Vıhat dostlar tarafta, 11. sektör. Oşo dostlar cakktan gelet değilsin, dostlar cakka kaydılacaksa hiç çıkıp gidiyor. Geyirinde dostlar cakka kaydılıp başlayıyorsa tanıştarını, alacakta bol boyut, alacakta zapret, kategorik zapreşinde. Alacakta var, turmuşunda işin güçeti olur. Geyirinde 3-4'te, oşu jakın tuğan, alıs tuğanlardan paddeşka. İli 6. sektör, ete bu kollegalar, kollegalar jaktan. İli 10. sektörden paddeşka. 17 начальниктери. Биргештеген жакшы таасирдүү тааныштары. Вот ошолор жактан, кайсы жактан солнце светится зелёным светом, да, видно, да? Ушул жактан аракет кылып, ошол жактан аракет кылып, оңой чыгып кетсин. Эми bir жылды кан алдын ала чыгарып коюсуздар да. 2024 Кыргызстан үчүн кандай жылдардан болот? 2024 жакшы эле, мына жылдын биринчи жарым жакшы, анан июль август айында чыңалуу айлар, октябрь более тынч өтөт, и ноябрь. Чыңалуу деген чыңалуу абал деген айтып эле турбайбыз. Чыңалуу абалында да эми кыргыздар чыңалуу деген сөз түшүнбөсөк мен таң калам шуга. Чыңалуу абал деген бул напряжённый моменты, да? Вот. Напряжённый периоды, да? Чыңалуу абалдын мезгилдери кыйынырак. Вот август, сентябрда. Юпитер Сатурн ортолугунда чыңалуу абалдар болуп өтөт. Бул эски карым-катнаштар. Кайсы бир элдин арасында деле, саясатта деле мындай бир аз курчуган моменттер байкалат да, байкалат. Мисалы элдин арасында деле, жекече турмушунда деле, же бизнесинде деле, ден соолукта же жумуш жагында бир проблемалар адамдардын турмушунда. Бул немеде август, августта, сентябрда, октябрь тынч, декабрь, ноябрда күчтүү. Ошол убакыт чыңалуу байкалат. Саясатта деле жеке адамдардын жашоосунда анан бирок ошол, ошо быйылкы жыл, жылдын экинчи жарымында 4 айда айтпадыкпы? Ошол убактарда абайлаш керек. Эл аралык мамилелердин бузулушу болушу мүмкүн. Бул жерде эл аралык мамилелердин башка иш кылса, экономика жагатында башка жакта эл арасында өз ара мындай да кайсы бир өз ара түшүнбөстүктөр болушу мүмкүн. Ушундай нерселер да. Эл аралык мамилелер это точно, потому что ал жерде Юпитер участвует, да? Эски мамилелердин козголушу бар ал жерде. Ошо башка чет өлкөлүк мамлекеттер менен. Ошол именно азыркы аталган 4 айда. Эски калып кеткен мамилелердин курчушу байкалат да, вот так. Анан элибиз кызалат болбосун. Мага баарыбызга июль, августта, значит, ноябрь, декабрда жаман экенин коркпош керек. Эгер сизди менин же бул баланын же тетиги силердин кызматкерлерин кимдир бирөө мисалы жекече асмончелалары да, жекече асмончелаларында мисалы солнце, луна, Солнце, Луна, Марс, Венера, Меркурий, ушу бешөө
5'ü. Şular tez jürücü asmantiyalılar olu esepliler. Öte tez jürüdü. Misalı Merkuriy günün aylanası birinci pol. 88 günde aylanı öğret. Bizim bir yılı 365 gün olsa Merkuriy'in bir yılı 88 gün. Bir yılda bir aylanı öğret. Nemeniki misalı andan göp Mars'a 22 ayda o şu nesiler aktifleşse eğer şu biz aytkın baya 4 ayında Ağustos, sentyabr, noyabr, dekabrda. Kaysı planetalar jaqsaqtan aktivleşse kimiki gana. Jaqsı nese bola öret alayda deleçe. Misalı kimdir birogü ikinci sektorda jaygaşkan bir planeta aybay jaqsağın aktivleşse küçtü planetalar Uran, Neptun, Plutonu küçtü nese verse oşol aydan aborat. Oşo azır katalan yerde gebiri üy alat, gebiri maşina alat, gebiri bir çoŋ dozuŋuzga kötörülüp barat. Аларга ийгилик болсун. Аларга ийгилик. Ошон үчүн эч кыжалат болушун кереги жок. Ушу 4 ай кыжалат минтте болду. Кимдир бирөөлөргө иш жагынан повезет. Кимдир бирөө министр болуп калат ошол айларда, жаман деген айда. Кээ бир министрлер кетсе ордуна бирөөлөр келет да акыры. Ошонун жекече планеталар жакшы жагынан активдешкен да. Вот так. Ошон үчүн космос акең бул космос эжең бул тандабайт. Адамды бул космический суд деп коет. Бул ба Феми да бар го, юристтердин баягы эмблемасы. Аял киши кармап турат го. Көзүн бу чёрный повязканы таразаны карма, э? Ошондой да космический суд деп коет. Бул баягы ким тартышты билбейт. Бул космос космический суд реальность, бул трайбализм дегенди билбейт. Ошо Феми да окшоп тура берет. Кимин жакшы жактардан активдешкен болсо планеталар, ошолор баягы үй алат, машина алат, чоң должностко келет, министр болуп кетет, президент болуп кетет, премьер-министр болуп кетет, вице-премьер-министр болуп кетет, ушундай нерсе да. Үй алат, машина алат, чет мамлекетке посол болуп кетет, ушундай да. Ошол айларда деле. Ошон үчүн аны караш керек. Жакшы деген айларда деле ошо жекече планеталар жаман жактан жабыркаса. Жаман жактан активдешкен болсо узак мөөнөткө баягы 1,5-2 жылдыганда жакшы деген айларда деле ал общий прогнозда ошол жаман нерсе боло берет жакшы айларда. Азыркылай аталган 4 айда жаман деген учурда коркпосун деп отпайбы? Кайсы бир жекече планеталар активдешип калса 7 миллион элдин ичинде көп да ошол учурда жакшы жагынан активдешкен. Аларга жакшы нерселер боло берет. Так что кыжалат болушпасын. Анан сиздер мындай билесиздерби? Президент келгенде ал анын бийлиги канча жылга чейин созулар? Негизи алдын ала мындай изилдесе болобу? Же ал болбойбу? Алдын ала изилдесе болот. Изилдесе болот. Баягы байкенин немесин аблаа болгондой, башка болгондой кайсы бийлик качан кетет аны деле билип айтып берип жүрөбүз, баары билет. Интернет сайттарда жайнап жүрөт. Өзүңөр деле окуган чыгарсыңар. Анан баягы 20-нчы жылы 5-6 октябрда событияларда биз где-то 10 ай мурда эле чыгарып койгонбуз да ошого чейин. Где-то ноябрдын этеги, декабрь 10-11 ай мурда чыгарып койгонбуз да. Ошо 20-га чейин 19-нчы жылы эле күз айларында ноябрь, декабрь чыгарып таштын. Газета, журнал, сайттарда жайнап эле жүр. Ошол убакта болду, көрдүңөрбү? Ошо маанилешке. Анан президенттерден эми мына азыр президент Садыр Жапаровта мындай оомат күчтүү финансылык жактанчы. Бирок айтып атпайм, мен өткөндө айтпадымбы? Ар бир эле партияларда, ар бир эле өкмөт башчыларда, же болбосо министрлерде мындай өзүнүн командасы мишешет плюс-минус жактары бар да. Айрым бир жетишпөөчүлүктөр, айрым бир мүчүлүшүктөр бар. Ошо күчтүү деген партияларда делечи. Ошону кара иш алып кетиш керек да. Мисалы айттым го, Садыр Жапаровдун немеси оомадысы күчтүү. Бул акча жагынан ал бул көрүнүп турат. Эми аны айтсак баары эле айтат, баягы акылмандар дагы чыгышы мүмкүн да, минтип чыгып. Аны биз деле көрүп турупбуз, бул ширик деп чыгышы мүмкүн. Алар эми өзү менен мындай болуп тура берсин. Бирок бул Садыр Нургожоевичтин оомадысы күчтүүсү күчтүү. Анан бирок мындай бир эскерте турган жактары дагы бар. Ошол жактарын эске алыш керек. Эми мен билем, азыр айттым го, Садыр Нургожоевич ооматтысы ошо финансылык күчтүү, ошону элдин жашоосун оңобоо үчүн, башкаруу үчүн иштетсе жакшы болмок. Иштетсе. Аны иштеттирбейт да, жакы элде адамдары, башкалары бар, ошо жакы элинде курчаган 5-6 адам бар, 10 адам бар, мүмкүн 15-20 адам бар. Ошолор мисалы
Бизге окшогон күчтүү профессионал астрологтор менен сүйлөштүрө койбойт. Кызганат, башка кылат, так мындай, а так ошону дегер действительно ошол жак колдонсо жакшы болмок. Садыр Нургожоевич айттым го, финансылык жактын аябай оомот күч. Бирок анын практикага элдин жашоосуна колдонтконго шанс бербей жатат азыр командалар. Жанында 15-20 чакты адам мисалы. Аны ким экенин айтыш кыйын азыр. Бирок ошону ошол жакка пайдаланса жакшы болмок. Азыр бул ал ошо өзүнүн финансылык оомадысы башка күчтүү экенин Садыр Нургожоевич деле азыр билбешим мүмкүн да. А мен жөн эле келип калдым, Кудайдын колдоосу менен анан мындай мындай мен тутам аракет кылып атам деп аракет кылып иштеген болуп атат. Бирок эл үчүн аябай ошону эме кыла турган ошо именно команда жакшы болуш керек деп айттым, мүчүлүштөр. Буга чейинкилерде эле бүт мүчүлүштөр болгон үчүн тез эле бийликтен кетип калып атышпады. Сооронбай Жээнбеков мисалы канча иштеди? 3 эле жыл иштеп калды, ошо. Анан мен бул киши аягына жетишен эле иштесин эми иштеген болсун, бирок ошол айтылган дагы да папугайга окшоп кайталашка туура келбейт. Анан ошол практикага ушул жакка ашырса эл жыргап жашса жакшы болмок да. Бирок эми ал жерде тилекке каршы ал кишинин ордуна барсак баарыбыз эле минтип калабыз. Мен деле сиз деле барсаңыз уже жумуш көп да. Кайсы жакка кандай ана анализ жүгүрткөнгө кээде ой келип анан ким кандай ишенч кылам, давай мынага кол коюп коесузбу, паланчайбыз, түкүнчөйбүз, мынага кол коюп ошентип эле кетип калат. Жумуш оор. Анан 200 жылдан кийин төрөлгөн баланын наристенин өмүр баянын мындай өмүрүн келечекте билип коебуз деп айтышат экен. Негизи ошондой болсо болот. Айтышат эмес эле, ал сөз менин сөзүм, мен айтып жүрөм Инстаграмда. Ошо мен баракчам окупсуңар да, значит. Анан бул мындай да карындаш, мына московский обсерваториялар мисалы, неменики мисалы, американский да обсерваториялар. Илим это астрономиялык илим изилдөө институттары да мындай жаткан обсерваториялар. Азыр жөн эле московский планетарий деп атап коюшуптур эмнегедир. Ошол московский планетарийдеги обсерваториядагылар эмне кылып отурат? Айлыкты күпүлдөтүп алып атпайбы? Жакшы айлык алышат. Башка бүт жылдыздардын, ар бир планеталардын, луна, даже айдын жүрүшү, меркурийден баштап ушу плутонго чейин баарын изилдеп, кайсы жылы, кайсы айларда, кайсы жерде болот, күн тутулуу, ай тутулуу кайсан болот, ар бир 300 жылга период изилдеп койгон. Астрономический таблиц 300 жылга период түзүлгөн. Астрономический таблица. Аны бир сөз менен эфемериды деп коет. Ошо эфемериды 300 жылга чейин период бар. Азыр 2000 канчада жашап атабыз бир? 2024, 300 жылга чейин 2324 жылга чейин түзүлгөн. 2324 жылга чейин. Ошон үчүн 200 жылдан кийин төрөлө турган баланыкын билебиз деген ушундан. 2224 жылы бир бала төрөлсө, кайсы жылы, кайсы жерде төрөлбөсүн, анын уже данныйлар бар да, киргизип туруп, ушул күнү туула турган болсо, жер Кыргызстанда же Африкада туулса деп туруп. Ошо 2224 жылкы бар уже. Ошодо уже анын натальный карта космограммасы билинет ал баланыкы төрөлө турган 200 жылдан. Андан кийин 100 жылга чейин, 300 жылга чейин болуп атпайбы? Планеталар кайсы жайгашты болот, кайсы учурда каерде болот? Ошого карап туруп, значит, ал бала 25'ке чыкканда мындай нерселер күтөт, 46-47, 50'ге чыкканда мындай, 65-70'кинде мындай, уже 300 жылга чейин. Ошо билип коесуң, 200 жылдан кийинкини азыр билсе болот. Кандай, кайсы күнү төрөлгөн бала кызыктырсачы?